Ассаламу алейкум, замандаштар, кандайсыздар? Бүгүн айт күн, берекелүү мусулмандардын майрамы, эң улуу майрам. Биз жаңы жылды көбүнчө майрамдайбыз го. Жок, жаңы жыл эмес, бүгүн айт өзгөчө улукталган, бир шан шөкөт менен майрамдалчу мусулман калкынын майрамы. Ош Чапалак унаа базарындабыз. Тез Жарыя каналы сиздерге кызмат кылуу максатында дагы да болсо унаалардын баасын айтып берели деп турат. Мына айттыкка карата эми көпчүлүк туугандарыбыз, көпчүлүк мекендештерибиз башка айылдарга, башка жака кеткен үчүн бул жактар унаа толуп турчу эле. Азыр бүгүнкү чыгарылышта азыраак, бирок ошентсе дагы Honda Fit, Honda Jazz автоунаалардын баасын айтып берели деп турабыз. Күнгө жекшемби, 30-март 2025-жыл. Биз баштаган учурубуз ушул Honda Fitтен баштай берели, кандай дейсиздер? 2004-жылкы, 6-7 литр расход кылат экен. Телефон номерлери турат, номер кыргыз номер да. Акчасы канча болот, байке? 600 000, сүйлөшүү жолу бар. 600 000 дейт, сүйлөшүү жолу бар дейт. Бир ичин көргөзүп коеюн. Салон электропакет, таза, 1.5 объемдогу. Ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр, ички салон көрдүңүздөр. Бул дагы сизден болобу? Мынаны да тарта берейин. Онан да тарта берейин. Көрдүңүздөр. Кемитип бересиз да? Түшүп беребиз. Түшүп берет экен, нормально түшүп берет экен. Номерлерин жазып алыңыздар. Жок, 750 000. Бул Фит эле сизге караштыбы? Свежий пригнан келген баягы. Жаз окшойт бул. Көрүүчүлөр. Биз алып сатабыз. Жаз айттым го. Honda Jazz. Левый рульдер жаз болуп эсептелинет. Салондоруна кадам таштайлы. Электропакет, мультируль. Печкасы, кондиционер иштейт экен. Мына ички салондор. Мунун акчасы канчага? 750 000, сүйлөшүү жолу бар. 750 000 дейт. Сүйлөшүү жолу бар дейт. 2006 экен жылы. Эгерде алам дегендер болсо, мына номерге байланыша бересиздер. Биринчи тарткан Фиттин несин көргөзүп коеюн бага. Кийинки Фиттерге дагы өтөлү. Рахмат, рахмат билдиребиз. Бул Фитте дагы баасын айтып кетели. Кыргыз номер. 2003. 500 000 дейт. Автомат коробка, ичи жабылган. Көрүүчүлөр, баасын жазып койгонуна рахмат айтабыз. Көрдүңүздөр. Тез жарыя. Тез жарыя. Oldu. Жакшы байланышасыздар. Кийинки унааларга өтөлү. Мына арзан Фиттер каякта деп аттыңар эле го мына. Арзан Фит экен мына. Российский номерде, темир номерде. 2002, 350 000 дейт. 300гө боло болбой ака? 1.3 экен. Чашкаларын көрүп таза. Сайын. Бир көргөзүп коелу. Көрдүңүздөр, э? Замандаштар, көрүүчүлөр. Карап туруп өзүңүздөр баа бериңиздер. Болот, болбойт деп чаластар болуп жауап коюңуз. Канча болуп калат ага? 330 миңге болот экен. Электропакет, кондиционер иштейт, печкалар иштейт, көрүүчүлөр. Могул жердеги светтер да иштейт, диоддор. Сыртында арт жагын көргөзүп коеюн. Сиягы таза эле экен, урулган жерлери жок. Алмашуу жолу барбы, жокпу, байке? Жок. Алмашуу жолу жок экен. Honda Fit орус номерде 330 миңге берем деди. 2002. Номерлерге байланышыңыздар. 1.3 объемда экен. Чалыңыздар. Ийгилик, базарыңыздар болсун. Аха. О Fitти да көрүп коелу. 2007. 420 000 дейт. Темир орустун номеринде. Лобойунда жаракалар бар. Жазга өтөбүз. Баасын жазбаптыр. Автомат коробка. Левый рульдагы, ардактуу замандаштар, Фит, адашып кеттим, кечиресиздер. Фит баасын жазбай коюптур. Эми кийинки унааларды да көргөзүп өтөйүн. Жаз бул сөзсүз түрдө. 2002, 520 000. 2002-жылкы. Монитор бар, электропакет. Мында да кондиционерлер бар. Анан коробка. Албетте механика. Ушундай. Фитти көрөлү кайрадан. Темир, орустун номери. 2002-жылкы. 325 000 дейт. Көрдүңүздөрбү? Фит сиздерден, братан? Фит. Бизден, а? Канча экен акчасы? 400 дейт. 2004 экен, көрүүчүлөр. Орус темир номерде. Эскертип коелу. Ушундай. Бул жакчы? Канча акча сага? 370. 370 дейт. Бул дагы орустун темир номери менен берилген. 2001-жылкы. 53. Иттер дээрлик ушундай баалар болуп жүрүп көрүүчүлөр. Көрдүңүздөр, э? Муну да көрүп койлу. 390 дейт, 2002. Бир сире айландырып коеюн, э? Боло турган ценасы канча болот, байкелер? 350. 350 000 экен. Боло турган ценасы. Чаласыздар, байланышасыздар. Бул жакта да көрүп коелу, темир орустун номери менен белгилүү. 2001, 13. Акчасы канча болду, байке? 350 000 дейт. Электропакет. Кеми бар экен. Алмашуу жолу барбы, жокпу? Матиз. Канча? Матиз 1, 2, 3. Матиз 2 алмашат экен, көрүүчүлөр. Түшүнүңүздөр, э? Матиз 2 болсо чалып байланыша бериңиздер. Бул дагы орус акабыздын номерлери менен белгилүү экен. 2006 жылы. 420 000 дейт, кеми бар экен. Окулуп атабыз сиздерге. Сиягы ушундай. Тез жарыя. Ушундай. Honda Fit жаздардын баалары бүгүнкү чыгарылыш боюнча дээрлик ушундай. Ош Чапалак унаа базарында. Эскертип өтөлү, бизде номерлерге байланышсаңыздар жарнама арзан, сапаттуу, жер участогу, мал жандык жана ошондой эле унааларды дагы жарнама кылабыз. Андыктан байланыша бериңиздер. Арзан, сапаттуу кылып жарнама кылып беребиз. Ош шаарында снос болуп жаткан жерлерди, Кыргызстандагы акыркы жаңылыктар боюнча, жакшы жаңылыктар, алдыга карай жылыш боюнча аларды дагы биздин каналдан көрсөңүздөр болот. Издейсиздер, тез жарыя, жакшы жаңылык, же болбосо унааларды боюнча жазасыздар. Чыгарылыштарды өз өзүнчө тартып чыгарып беребиз. Бизди колдоп туруңуздар. Лайк, комментарий.